Диета кармабайм. Эмнени күнөөлүү кылып атасың? Мен сени эмне, диета карма дедим? Кармабай эле кой. Сен мени түшүнбөйсүң да. Сен мени түшүнбөйсүң. Мен дагы мындай кыздарга окшоп, мындай көйнөк кийип жүргүм келет, шпилька кийгим келет, купальник кийгим келет, түшүнүп атасыңбы? Пареоң бар го, Катя, пареочу. Сүйлөчү. Катя, мен сени өмүрүмдө бир жолу сени семиз деп айттымбы? Мен жакпайт деп айттымбы? Эй, мен сени жакшы көрөм, мен сени сүйөм, Катя. Жалган сүйлөбөчү. Жалган сүйлөбө, уктуңбу? Көрдүм го, ана айылдагы классташың фигурная болуп жаныңан өтсө, кочкорго окшоп мынтип нары бери секирип, өлүп эле калдың го шилекейиң кагып. А шапуня, шапуня, сучка такая. Турайын, иттин ушу классташтардыкы эмнеңди турайын, эй. Э, жылда эмнең бир жолу ошо классташтарга кетип, э, турайын. Эмне, мен семиз эмесминби, а? Семиз эмессиң, ким айтты сага? Сен Мыначы, мыначы. Катя, зато ударың мощный да. Мыначы, мыначы, мына. Эмне экен, эмне? Мен мына, кара, мына. Точно. Сен семиздерди көрбөпсүң, Катя. Ким, мисалы үчүн? Мисалы. Көрдүңбү, сен менден коркосуң, ошо айта албай атасың бетиме. Мен дагы мындай назик, слабая болуп, буя деп жаныңда мынтип жүргүм келет, сен түшүнүп атасыңбы? Катя, сен слабаясың, Катя, сен чын эле слабаясың. Эмне? Жок, эме, слабая деген жокмун, сен эми мындай, кандай десем эми. Ана, көрдүңбү, коркосуң дедим го. Корккон жокмун, сенден эч ким коркпойт, Катя. Эмне? Ой, дурайын, Катя, сен бүт жака капкандарың коюп, мени коркутуп алгансың да ушинтип, э. Бүт жака барсаң ловушка, эй. Бир нерсе десем, дагы бир нерсе деп айтасың, эй, Катя, эй. Эй, Катя, мага баары бир, эй. Катя, мен сени сүйөм, мен сени, бул сен менин тандоомсуң. Катя, сен мени урушасыңбы, урушпайсыңбы, семизсиңби, арыксыңбы, оштуксуңбу, разница нет, мен сени сүйөм. Тукай жетим талашмас. Макул, макул, Катя, талаш малаш дей бер, айта бер, эмне деп айтсаң ал сага жарашат. Эң башкысы, Катя, түшүнүп койчу, экөөбүздүн ортобузда түбөлүк махабат бар, биз бири бирибизди сүйөбүз. Катя, сен менин тандоомсуң деп атпаймынбы? Сенин арык болгонуң мага кереги жок, Катя, диетаңды таштачы. Чындаппы? Ооба. 200 килограмм болуп кетсемчи? Өзүнүн, Катя, ал перебор койчу, элестетип калып, өлүп шок болуп калдым деп кой. Жөн эле кой да. Жөн эле кой, ушул бойдон эле нормально эле мындай жашаш керек, эй.